Кайсы мектепте окуганыңыз маанилүү эмес, сизди ким окутканы абдан маанилүү. Мен Кочкор Батыров, ушул №3 гимназиянын тарых мугалими болуп иштеймин. Мен педучилищени бүтүрүп, 19 гана жашта мен мугалим болуп, биринчи класстарды окутканмын. Ошондон бери мугалимчилик кесипте иштеп келатам. Демек, 48 жыл болуптур. Тик бурчтуктун аянтын формуласын эмне менен чыгарабыз? Ассалому алейкум. А, Гапыр, кандайсың? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Я. Жакшы дейм, өзүңүз кандайсыз? Каңырыш болуп калган деген сөз бар кыргызда да. Кулагы каңырыш болуп калган дейт. Ошол жерин жакшы көрсөткөн мен ден соолугум боюнча. Чындыгында мен тарыхчымын, математик эмесмин. Кинодо математик деп көрсөтүлгөнмүн. Математиканы жакшы түшүнбөймүн мен. Кино деген кино, ал көркөм образ. Кантип мугалимчилик кылып жүргөндөрүбүз көрсөтүлгөн. Ошол маалда бир кир самынга жарабай калды берип жаткан маяна. Бир кир самын келбей калган убакта биз мектептерде жүргөнбүз, иштегенбиз. Саламатсыңарбы, балдар? Саламатсызбы! Окуйм, түшүнөм, ойлоном. Абдан жакшы. Ушул бактын арасы менен эки айылдын ортосунда 8 километр. Саат 5тен өткөндө ноябрда күн караңгы болуп калат. Келе жаткан Исфананын автобусу келбей коет эле. Мен балдарды ээрчитеп, каналдын бою менен Достук деген айылга түн киргенде алып барат элем. Анан кайтарыда менде да унаам жок. Келе жатканыңда бир кутурган итпи, бир түрмөканадан чыккан бир бандитпи, бир жериңе залакат жеткизбесин деп коркот элең. Жапжашыңа чейин сатылат деп атат. Ага биринчи болот. Караң, артыкчылыгы мынаулар, мына. Көрүп атасыздарбы? Компьютерлер. Бул артыкчылыгы. Эми кемчилиги башка жакта. Кемчилик азыркы кадрларыбыздын усулдук даярдыгы да, ошондой эле мазмундук даярдыгы да купулга толбойт. Өз предметин жакшы билбейт. Энтузиазм жок. Сөзүмдүн далили үчүн айтамын, эки жолу мугалимдердин тестирлөө болду. Кечээки экзаменде бар болгону эки гана мугалим өттүр бүт Кыргызстан боюнча. Бул уже бир нерсени айтып турат. Грам эсепке алынбайт, касиети эсепке алынат. Сарымайдай жумшак, бычакты алып мындай кылсаң кесилет. Байдын үйү бар экен. Келгиле, кийинки сабакта анан дагы логикалык суроолордон беребиз. Таппай каласыңар. Ушу ийримдин аягында балдарга суроо бериш керек. Мисалы, өсүмдүктөр боюнча өзүнчө, жаныбарлар боюнча өзүнчө, техника боюнча өзүнчө, мамлекеттер боюнча өзүнчө кылып суроо бергенде бала козголот. Мына бул сизге айткан китеп окуганга, интернет окуганга, интернеттеги маалыматтарды караганга баланы түртөт. Чыккан китептерибиз качан эле эскирген. Себеби кругозордун маалыматтары 3 жылда эскирип, жаңыланып турат. Буйрук бере турган педагогиканын доору качан эле өтүп кетти. Азыркы педагогика гуманисттик педагогика. Сөзсүз бирөөнүн оюну угуш керек, окуучунун кадыр баркына кылдат мамиле кылыш керек. Бул нерсе ошол мугалимдин маданияттуулугуна байланыштуу. Ой, өзүңө окшобой башкача ойлой турган адамдарды ук деген. Мен кантип ойлосом, ошентип ойло деген о диктовка болот. Эң жаман нерсе ол. Ар бир адамдын индивидуалдуулугу бар.